Садыр Жапаров Facebook аркылуу төмөндөгүдөй өзүнүн пикирин билдирип чыкты. Анда мындай деп жазылат: «Мен ар кандай саясий маселелерге байланыштуу ушак сөздөргө көңүл бурбай, жооп бербей эле коеюн дегем. Бирок айрым учурларда жооп бербесең, калктын калың катмары мындай чындыкка коошпогон кептерден күмөн санап, айрымдары болсо ишенип алышат экен. Айлана чөйрөмдөгүлөр «Жооп бербей эле коюңуз, буларга жооп бериш сиздин деңгээл эмес» деп чыгышат. Мен жалпы элге мурдагылардын катасын кайталабайм деп сөз бергем. Эми кечээги Жанар Акаевке байланыштуу маселе боюнча: Жанар иним, өзүңдүн ичиң толо арам болсо эле, мени да өзүңдөй ойлобо. Тескерисинче, БШКнын төрайымы Шайлда Бековага кимдир бирөөлөр барып, «Президент менен макулдаштык, Жанар Акаевди колдоп койсун» деди дешиптир. Мен Шайлда Бековага: «Бир гана мыйзам талабы жана адилеттүүлүк менен чечкиле, эч ким силердин ишиңерге кийлигишпесин» дедим. Ким барганын атын да сураганым жок, аны БШК төрайымы өзү айтсын. Биз шайлоо башталгандан бүгүнкү күнгө чейин Борбордук шайлоо комиссиясынын бир дагы ишине кийлигишпедик. Мыйзамсыз чечим чыгарышса, өздөрү керт баштары менен жооп беришет. Башынан эле ушундай талап коюп келе жатам. Ал эми Токтобүбү Ургалча боюнча ушундай талапкер бар экенин ушул тема чыкканда билдик. Токтобүбү айымды Айгүл Жапаровна эмес, атасы да тааныбайт. Мурда «Эл үмүтү» партиясына чаптап жүрдүңөр эле, эми Альянс партиясына чаптайсыңарбы? Альянс партиясы өздөрүн оппозициялык партиябыз деп жүрүшпөйбү? Айгүл Жапаровна депутаттын тагдырын чечмек турсун, бир уборщицаны да кызматка койгон жок жана койбойт дагы. Анын бир эле иши бар: жетим жесирлерге жардам берүү. Мындан ары ушундай ушактардан алыс болушуңуздарды суранамын. Эң кызыгы, бир ай бою жетелешип алып, эл кыдырып, бири бириңерди оозуңар талганча мактап жүрүп, анан эми бүгүн кайра шпион, уйгур, четтен келген деп жамандап калганыңар Кудайга да жакпайт. Ал эми аялдардын квоталары боюнча баарыңар эсеп счетту жакшы билесиңер. Комиссия түзүп барып, БШК менен биргеликте санап чыккыла. Мыйзам боюнча 30%дан кем эмес аял болуш керек деп турат. Эгер 30%дан ашып кетип, анан эле БШК Жанардын мандатын тартып алып, туура эмес чечим чыгарып жаткан болсо, анда иш козгоп, жоопко тарталы», — деди Жапаров. Кыргызстандын чек ара кызматы Тажикстандын Көчө бою айылында курал колдонуусу мыйзамсыз экендигин билдирди. Кечээ, 16-декабрда, кыргыз тажик тилкесинде курал колдонуу менен жаңжал чыккан. Чек ара кызматынын басма сөз кызматы билдиргендей, Кыргызстандын жарандары Баткен облусунун Баткен районундагы Көчө бою жергесинде курулуш иштерин жүргүзүп жатышкан. Ал жерге Тажикстандын чек арачылары келип, курулушту токтотууну талап кыла баштаган. Ошентип ооз эки урушуу жаңжалга айланып, анын жүрүшүндө тажик аскер кызматкеринин бири Макаров тапанчасынан асманга төрт жолу ок аткан. Ошол замат Кыргызстандын Баткен багыты боюнча чек ара өкүлү менен Тажикстандын Исфара багытындагы чек ара өкүлүнүн жолугушуусу болду. Тажик тарап курал колдонуунун туура эмес болгонун моюндашты, анткени Кыргызстандын жарандары курулуш иштерин чек арага жакын эмес, Көчө бою айылынын ичинде жүргүзүп жатышкан. Тажикстандын чек ара өкүлү жаңжалдуу кырдаалга жол берген аскер кызматкерине карата чаралар көрүлөрүн билдирди. Мамлекеттик чек аранын кыргыз тажик тилкесинде абал туруктуу деп бааланууда. Булак Ынтымак KG. Ош шаардык соту инисинин өлүмүнө шектелип кармалган адамды 7 жыл 6 айга эркинен ажыратты. Бул тууралуу Ош облустук сотунун басма сөз кызматы билдирди. Өкүм кечээ, 16-декабрда чыккан. Сот ишти Жазык кодексинин 130- адам өлтүрүү беренесинен 138-берененин ден соолукка оор зыян келтирүү пунктуна которуп, айыпталуучуга 7 жыл 6 ай жаза белгиледи. Бул жерде атайлап өлтүрөм деген ой түрткү болгон эмес. 5 күндүн ичинде өкүм жазылгандан кийин дагы кенен кабар берилет деп айтылат маалыматта. Ушул жылы 21-сентябрда эртең менен Ош шаарындагы Манас ата муниципалдык аймактык башкармалыгында адам өлүмү менен коштолгон окуя катталганын «Турмуш» басылмасына өздүк булактар билдирген. Аталган окуяны Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы тастыктаган. Анда айтылгандай, бир туугандардын ортосунда чыр чатак чыгып, агасы өзүнүн бир тууган инисин бычактап өлтүргөн деп кабарланган. Кийинчерээк маалым болгондой, бир үйдө чогуу жашаган бир туугандардын ортосунда өз ара чыр чатак чыгып, 1993-жылы туулган Мөө өзүнүн 1993-жылы туулган бир тууган инисинин санына бычак сайган. Жабырлануучу көп кан жоготкондугуна байланыштуу ошол жерде каза болгон. Булак Турмуш KG. Бүгүн президент Садыр Жапаров башында турган президенттин администрациясынын командасы кыргыз футболунун 100 жылдыгына арналган оюнга катышат. Иш чара Кыргыз футбол биримдигинин демилгеси менен уюштурулган. Оюнга президенттин администрациясынын, ата мекендик футболдун ардагерлеринин, жалпыга маалымдоо каражаттарынын жана спорттук федерациялардын өкүлдөрүнүн, бизнес коомчулугунун, маданият ишмерлеринин командалары катышат. Оюндар «Спорт» КТРК телеканалынын түз эфиринде жана социалдык тармактардын баракчаларында чагылдырылмакчы. Түз эфирдин башталышы 13:45. 10-декабрда кыргыз футболунун 100 жылдык мааракеси салтанаттуу белгиленген. Кыргызстанда биринчи футбол оюну 1921-жылы Пишпек, азыркы Бишкек шаарынын, жана Верный, азыркы Алматы шаарынын командаларынын ортосунда болгон. Кыргызстандын «Алга» командасы СССР чемпионатында биринчи жана экинчи лигада ойногон. Учурда Кыргызстандын премьер лигасында сегиз команда бар. Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы 2018-жылы Азия кубогуна жолдомо алып, ФИФАнын рейтингинде 75-орунга көтөрүлгөн. Бул кыргыз футболунун тарыхындагы эң жогорку көрсөткүч болуп калды. Булак, Азаттык KG. Ош шаарында кечээ, 16-декабрда жаңы жылдык балатынын оту жанды. Салтанатка шаар мэри Алмаз Мамбетов, шаар тургундары жана жаштар катышты. Иш чарада жаңы жылдык ырлар жаңырып, жаштардын бии менен коштолду. Алдыда аянтта жарманке уюштурулуп, мында келгендер эс алып жүрүүсүнө ыңгайлуу шарт түзүлөт. Эскерте кетсек, быйыл Ош шаарындагы балатынын бийиктиги 31 метрди түздү. Булак, Супер KG.